Шаарында ушул ырыскы соода борбору азыр мени чакырышты. Келип тартып берип койсо, биз бааларын аябай ылдый койдук дейт. Продуктыларды жана ошондой товарларды биздикиндей баа эч жерде жок дейт Талас шаарында. Аяна чейин көрүп туруңдар, баалар кандай экен чогуу көрөлү анда. Дарегин бир түшүндүрүп коеюн туугандар. Бердике Баатыр көчөсү туугандар, но Маяковский көчөдөгү санэпидем станциясынан эле ылдыйраак жагында ушул ырыскы соода борборун көрө аласыздар. Бисмилла. Четинен баштап берейин туугандар сиздерге. Мына жерде мыламоющийди айтып кой дейт. Мыламоющийди биз түз фирмадан алабыз дейт. Баасы аябай арзан дейт. Керек болсо Бишкекке да таркатабыз дейт. Мисалы, ногул ушастый нянь деген бар экен, 6 килограммдыгы. Мынакей, 6 килограммдыгы баасы жазылып турат, 1000 сом дейт. Башка жактарда булар 1150 сомдон турат дейт. Но 1 килограммдыктар 280 сом экен, жакшы порошок экен. Булар башка жакта 330 сомдон дейт да. Мына четинен келип баасын карай бергиле дейт. Эми сиздер деле туугандар, көп эле жерден алып жүрөсүздөр, арзан изде арзандарды карап, оптовкалардын баасын салыштырып, бул жерде да келип салыштырып коюңуздар сөзсүз түрдө. Анан комментарийге жазыңыздар. Конкуренттер да бар да, атайын эле туура эмес жазып, баягы элге ушундай бир адаштыруу немелерди жазат да, андай кылбаңыздар. Популярдуу болгон, көптөр колдонгон ушул Хаггести айтып атат, 330 сом дейт. Башка жактарда булар 355 сомдон дейт. Товарлар бизде арзан деп атат да. Бул бетине өтөлү. Бул бетине мына майларды да аябай арзан койдук дейт туугандар. Ногу 330 сомдон, ногу Аведов деген майлар. Башка жактарда булар 355 сомдон дейт. Айсу дагы бар экен туугандар, бул жакта караңыздар. Эгер айсу издегендер болсо дагы, ногу да ушу натуралдык таза майлар, ушуга да келе берсеңиздер болот, ушул жактан таба аласыздар. Ногу майларды да айтып атат, 450 сомдон дейт. Башка жактарда кымбатыраак деп атат. Мен чын эле билбейм, баазыма айтканын айтып атам туугандар. Любойун тартып бер дейт. Мына рошкилерди килограмм 70 сомдон экен. Башка жактарда булар 80-85 сомдон сатылат дейт. Дагы эмнелер тартып берейин. Но конфет печеньелерди дагы той топурга аябай арзан коюп атабыз дейт. Азыр эми той топурду учуру да килограммы ойбай сникерстер бар го. Ушул килограммы 790 сом экен да. Мынакей бааларга анда. Мына 797 сом. Булар да башка жакта кымбаттык дейт. Ушундай туугандар, ушундай конкурент көбөйө берсин, өнүгө берсин. Канча конкурент болгон сайын ылдыйлатуу, акциялар, бонустар болуп турат. Бунун жыйынтыгы карапайым элге жакшы болот. Могу жерде сливки бар экен, 550 сом, 550 сом. Башка жакта канча турат булар? 580 турат экен. Кондитерский да товарлар бар экен, шоколадтар. Булар эмнеге колдонот? Торторго, жанагы кондитерский немелерге да мынакей продукциялар бар экен бул жакта. 200 сомдон мындай кургак сливки дейт. 200 сомдон. Кыскасы туугандар, товарды аябай көбөйтүп тур. Өткөндө да бир келип тартып бергем. Мынчалык товар жок эле. Буда товардын ассортименттери да көбөйүп тур. Бааларын да бир аз коррекция кылып, регулировка кылып, бааларын дагы түшүрдүк дейт. Иштерин ийгилик. Лайктан басып, бул видеону сөзсүз түрдө айыл группаларына жөнөтүңүздөр. Анткени продуктуну дайым колдонушат. Андыктан ушундай арзан жерлерди көрбөй калып, билбей калып кымбат алып албасын.